Кымбаттуу кыргыз калкым, уюткулуу улуу журтум, сиздер үчүн жан жыргатаар жакшы жаңылык. 9-апрель, Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармонияда 2026-жылдын «Маралдайым» аттуу хит ырынын автору жана аткаруучусу, ошондой эле үч жолку эл аралык кыргыз казак айтышынын баш байгесинин ээси, көптөгөн республикалык айтыштардын жеңүүчүсү, төкмө акын, ырчы, обончу Мамбет акындын «Маралдайым» аттуу чоң программадагы жеке чыгармачылык кечесине чакырабыз. Кыргыз казак элине таанымал төкмө акындар, элдин эркеси болгон эң мыкты ырчылардын коштоосунда өтө турчу акындын алгачкы концертинен эргүү алып кайтыңыздар. Концерттин коноктору: баарыңыздарга белгилүү Баян Акматов, Акматбек Султан уулу, Кубат Тукешев, Турат Жумаев, Жылдызбек Төрөканов, Нурсултан Малдыбаев, Кутман Садыбакасов, Нурайым Бактияр кызы, Миңбара Касымбекова, Садырбек Турдубек уулу, Бакыт Шаршыналиев, Нурайым Акылбекова, Жүрсүн Каттообеков, Нурдин Рыспеков, Рыспек Абасбековдор коштойт. Билеттер Кассир.kg сайтында сатылууда. Байланыш телефондору: 0505 05 96 55, 0705 63 60 50 номерлерине чалыңыздар. Жаркыраган жаз айында сиздерди жакшы маанайда күтөбүз. Болсо да ал болсун ай.